Ассалому алейкум, урматтуу достор, биздин катталуучулар! Бүгүн сиздерге өзгөчө биз бомба пранк тартабыз. Менин бүгүнкү ролум, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, гаишниктердин ролунда. Шаар тургундары, абайлаңыздар, эшикте, достор, ушундай катуу суук, невозможно, даже 5 мүнөткө да тура албайсың. Бирок биз эшик суук деп үйдө жылуу жата бербестен, сиздерге камынып туруп, жакшы пранк тартканга аракет кылдык. Андыктан сиздер дагы жөн эле пранкты көрүп күлүп жатып, жөн эле подписаться кнопкасын чүңк этип басып, биздин каналга катталып коюңуздар. Берегите себя. Ассалому алейкум, түшүп Эмнеге? Түшүп, түшпөйсүзбү же? Чыгып атам, байке. Түшүп коюңуз эле, текшерип коеюн бир сыйра. Эмнесин текшерет? Текшерип коеюн, сизди текшерип коеюн, байке. Эмне ол? Не, неправильный парковка, байке. Азыр күтүп атам, байке, Глобустан бирөө чыгат. Ким чыгат? Кыз чыгат. Девушкаңарбы? Ооба. Девушкаңардан нормальный жерде күтпөйсүңөр, кичине романтичныйраак 1 эле жерде. мүнөт болду, братан, кетем азыр. Роман. Канча, 1 мүнөттө 12 секунд болуп кетти уже, мен давно карап турам да. Болду, болду. Ичкен жоксуңарбы? Текшерип коеюн. Ке, үйлөп койгула. Тя деп койгула. Я. Я эмес, тя, тя. Тя. Ыс, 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 ыс. Документиңди берип кой, бир текшерип коеюн, болду. Баардыгы жайында, брат. Берип кое бер. Анан жайында болсо, жайында кылып коебуз. Кышында эмес, а? Байке, эмне неправильный парковка? Бу 3кө чейин санайм, кетип калыңыз азыр. Бир, эки, үч. Здравия желаю, товарищ капитан. Түшүп калсаңар машинадан. Бул жерде эмне токтоп турасыңар? 5 мүнөткө сүйлөшүп, телефондо сүйлөшүп алдым. Ичкен жоксуңарбы? Тия дечи. Тия. Тия деп үйлөчү. Тия. Тия дечи. Тия. Ичкен жокпуз. Точно ичкен жоксуңарбы? Жок. Баары жакшыбы? Ооба, телефондо эле сүйлөшүп, маслихат кылып аттык эле, мен ошо токтоп алып маслихат кылып аттым. Штраф канча, штраф бар? Штраф? Эмне кылып аттым? Маслихат кылып аттым эле? Ооба. Президент сүйлөшүп аттым. Эмне ал маслихат? Турак жайлуу болгусу келгендер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Келечек турак жай кооперативи менен жалпы сумманын баштапкы 25 пайызын төлөп, 10 жылга узартылган мөөнөткө батир же жер үй сатып алыңыз. Байланыш номуру: 0553 40 02 00, 0773 40 02 00, 0703 40 02 00. Келечекке бир кадам сиздин кыялыңыздагы үйгө алып барат. Короче, эмне деп коет эле? Орусчасы эмне деп коет? Короче, сүйлөшүп аттым эле да досум менен. Сүйлөшүп атасыңар, э? Баары штрафыңар моуну көчөнүн. Акыркы жолу каяктан келдиңер? Акыркы жолу? Алыс жака чыктыңарбы? Алыс жака чыккан жокмун мен. Эмнеге? Нерв болбой элесиңерби? Жок. Баары жакшыбы? Ооба. Мыякты карачы, дөңгөлөгүң. Алдын карачы, 88 чымын өлтүрүп турсуң. Акырын эле айдабайсыңбы? Жакшынакай эле го. Ке, дайыр жолу текшерип коеюн. Үйлөчү, фия дечи. Фия. Жок, ух десең, ух десең. Омай, эмне күлүп атат бул? Чал видеолчу. Давай. Акча табуунун эң оңой жолу Эвелан сайтында. Описаниядагы ссылка аркылуу өтүңүз жана катталыңыз. Бир күндүк, бир жумалык, бир айлык депозитке акча салыңыз. Жыйынтыгын бир күндө байкаңыз. Баардыгы сиздер үчүн. Баары жакшы элеби? Баары жакшы. Ичип алган жоксуңарбы? Жок. Үйлөп элечи, түфү дечи. Уф дечи. Жок, уф деп, түфү дечи. Жок, азыр уф дегенде жакшы чыкпай калып атат да. Тия, тия дечи. Тия дечи. Тия. Тия. Сия де. Сия. Ихия дечи. Ия. Баары жакшы да, э? Жакшы. Эч ким тийишкен жок да. Баары жакшыбы? Эч ким тийишкен жокпу? Нарын дарыясында канча литр суу бар? Э? Нарын дарыясында канча литр суу бар? Суакты? Суу бар, канча литр суу бар? Каяктан билем мен? Здравия желаю, товарищ капитан. Неге 180 менен баратасыздар? Аз мондай тайгалакта. Ё-моё, недопонимание да. Здравия желаю, товарищ капитан. Пешеход пропускать этпей кеттиңиз го дейм. Кайдан? Могул жерден адамдар өтүп баратса, сиз пешеход пропускать этпей өтүп кеттиңиз. Не понял. Я тоже не понял. Пешеход не пропускали. На машине? Да, вы же с машиной были. Нет. А, сейчас вы не с машиной? Я за здание ушел. А, вы уже без машины, да, едете? Да, пешком. А это не ваша машина? Какая? Давай розыгрыш, братан, с камера. Давай. Достор, пранк тартыш оңой эмес, көрдүңүздөр. Бүгүн суукка карабастан, чыдабастан сиздерге жагымдуу маанай тартуулаганга аракет кылдык. Күлүп жана биздин каналга подписаться кылып койгондо унутпаңыздар. Караңыздарчы, красный ден ушундай болот экен да, даже бетим дагы кызыл болуп кетти да. Андыктан биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Здравия желаю, товарищ капитан. Здравия желаю. Машинаңызды көргөзүп коесузбу? Праваңызды көрүп коесузбу, документтериңизди? Эмне болду я? Просто проверка болуп атат, байке. Проверкабы? Бул нике күбөлүгүңүзбү, байке? О, нике күбөлүк. Тамаша экөө окшойсуз, э? Эмне болду? Тамаша экөө окшойсуз. Акыркы жолу кайсыл жака чыктыңыз, сырт жака? Так, сиздикин карайын азыр, номериңизди карайын, канча штрафыңыз бар экен. Штрафтарды төлөп атасызбы? Ой, штраф жок меники. Төлөнгөн меники. 35 000 сом штраф бар турбайсызбы? Жакшылап текшерчи. Жакшылап эле текшердим. Андай жок штраф. Эмне кыласыз, штраф төлөйсүзбү же азыр сразу эле алып кете берейинби машинаны жүктөп? Каяка? Үйлөңүзчү. Үп эмес, тя деп үйлөңүзчү. Тя? Тя, тя деп үйлөңүзчү. Тя деп үйлөнбөп эле. Байке, алкоголь корол анда. М? Алкоголь корол анда. Анколё? Анколё дейсиң. Эз макалё деген дейсиз го. Макалё баралы анда ошондо. Жок, сагыз чайнабай үйлөңүз, байке. Ичип алдыңыз белесиз. Эмне сагыз, подозрение? Жок. Жок, үф деңизчи. Жок, эме, ыс деңизчи, ыс. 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 Сөгүнбөңүз, байке. Сөгүнгөн үчүн билесизби канча штраф? Ой, үш деңизчи, үш. Үф дейсиңби? Үш, үш, үш деңизчи. Жок, ушу эмнеден? Байке, могу праваны алып кете берейин анда, байке, мен, э? Давай. Эмнеге? Сиз незаконно болуп атпайбы, байке? Эмнеси незаконно? Сиз сагызды незаконно алып чайнап атасыз. Азыр Кыргызстан статьясы боюнча сизден Орбит чайнап атасыз, байке. А бул деген канча деген жоопко тартып. Керек экен ошондо. Жок, Диролда чайнабаңыз, байке, сиз. Кара сагыз деген чайнаңыз жана тоодо өскөн. Тоодо өскөн кара сагыз эмес, может, карагай сагыз деп айтсаң. Карагай сагыз ичип, кара сагыз деп коебуз, байке. Кара сагыз ал дейт, смола да. Все, мейлиңиз, байке. Здравия желаю, товарищ капитан. Все, братан, сиз камера тартып атып жылмайып коесуз. Бул тамашалуу видео болчу. Тияктагы жылмайып. Уже 10 мүнөт болуп кетти го. 10 болуп кетти. 10 мүнөт болуп кетпеди. Ичкен жоксуңарбы? Жок. Ичке үйлөп койгулачы, тя деп. Эмне деп? Тя, тя депчи. Жок, ух эмес, тя, тя. Жок, тя дей албайсыз. Анда алкоголь барбы? Каяка барайлы? Алкоголь. Байке, тамашалап атасың. Э, тайке. Тайке. Тайкем болосуң да сен. Тарган жоксуң десе. Кел, тайкем болосуң да сен. Кайсы? Не, родной. Тайке. Тааныштыргылачы. Кайсы тайке? Кандай? Сен кимден тайкелериң бар эле? Мен сени тамашалап атпаймынбы? Сен тайкем болосуң да мен. Тайкеңди тааныбай калдың бат эле. Жергер каяк? Иә. Жергер. Сенин каяк жериң? Жок, силердики сурап атпайм ошо. Жок, мен жеримди билбейм, сен тайкем болоң, тайкем болосуң. Тайкең болом, тайкең. Атасыздар, э? Жок, номеримди жазып кой, бирөө бирдеке десе, мени чалып кой. Жок. Жок, кел, тайкем, тайкем, тайкем. Айланайын, тайкем. Камера тартып силер жакта. Давай. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Здравия желаю, товарищ капитан. Эмне жүктөп атасыңар? Кандай эмне жүктөп атасың? Могу машинадан зыян тийип калбайбы башкаларга? Кандай зыян? Салып көрүңүзчү. Канчаны жүктөйсүңөр ушуну? Биз деле жүктөйбүз. Штраф жокпу машина? Машинада штраф бар болуш керек. Бир жума эле болду алганыма. Бир жума эле болду. Мурда ким айдады эле? Воля айдады эле. Ким? Воля айдады эле мурда. Воля? Ичип алган жоксуңар, берирээк эле болдучу. Ичип алган жоксуңарбы? Эмне болду? Эмне себеп? Эмне себеп? Деп үйлөп элечи. Эмне себептен? Иә. Эмне себеп? Жок, себептен текшерип жүрөбүз ошо. Биз бул жактан. Жок. Мындай ичпей эле. Ич ух деп үйлөп. Жок, ух дегенде чыкпайт, тя тя дечи. Эмне тя тя? Тя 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 деш керек. Ошондо билинет. Кандай тя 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 дечи? Жок, үйлөгүлө дейм. Тя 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 десеңер ошондой. Эмнеге? Ошондо билинет запах, эгер ичкен адам запах ошондо билинет. Эмнеге? Эмнеге дегени кандай бул я? Тя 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 делечи. Жок, эмнеге айтам мен тя? Жок, текшерип албайбы ичкениңер? Же тиги спиртной алып баралыбы анда алкоголь? Алкоголь? Э. Эмне алкоголь? Алкоголь. Бул пранк болчу, брат. Ичкен жоксузбу? Иә. Ичкен жоксузбу? Ичкен көрүнүп атабы? Жок, биз текшерип жүрөбүз дейм, сиз көрүнбөсө дагы. Ичкен жокмун. Ичте бул машинада. Ча деңизчи. Ча. Ча. Фа деңизчи. Фа. Фа. Саламатсызбы, эже? Капитан Канат Шабданбеков. Нарушение бузбай элесизби? Эмне кылдым? Жакшы эле токтоттуңузбу парковка кылып? Азырбы? Конечно. Поворотнигиңиз иштеп атабы жакшы эле? Ооба. А эмне таш тыгылып калган дөңгөлөктөргө? Тети дөңгөлөктөргө таш тыгылып. Могу дөңгөлөгүңүздүн этегине баткак болуп калган, эже. Тамаша, эже, үйлөп коюңуз, ичкен жоксузбу? Жок, текшерип жүргөнбүз, эже. Жок, ай. Эме үйлөп коюңуз тиги. Каяка үйлөйүн? Мага менин оозума эле үйлөп коюңуз. Бери келип алыңыз, бери. Мынаяктан дейин. Мына үйлөсөңүз. Жок, ух эмес, тя десеңиз. Тя. Тя, ся десеңиз. Тя. Ыс десеңиз. Жок, эле. Эже, ане, биз деген биякта законду карап жүрбөйбүзбү, эже, ден соолукту карап. Ичкендердиби? Ичкен праваңыз барбы? Правасы жок машина айдап жүрөсүзбү? Правасы жок да машина айдайбы дейм. Сизди камера тартып алып жылмайып коюңуз, жактан тамаша болуп, видео болчу болуп. Коча. О, чала бер, смело, смело. Токтоп чала бер. Эчтеке болбойт эми, каяка токтоттум элеңер? Здравия желаю, товарищ капитан. Чыгып коесуңарбы? Ассаламу алейкум. Бул жерде эмне турасың? Эмне болду, шеф? Иә. Бул жерде эмне турасың? Отуруңуз. Жакшы элеби баары? Могу салон жуу канча болду? Биз жылынып коюп отурабыз. Эмнеге уруксаты жок жылынып атасыңар? Биякта электр энергия жетпей жатса, газдын акчасын төлөдүңөр беле? Күйгүзбөчү поворотникке. Азыр бүт машиналардын баары авария болуп атат азыр. Туура эмес. Поворотник күйгүз. Карачы, могу эмнеге бат баттан чык чык деп атат могу поворотник? Чык чык дегиси келсе, чык чык дейт да. Э, кой, кайша качпа ала. Ичкен жоксуңарбы? Иә. Жок, ичпейбиз да. Тя дечи. Ух деп үйлөчү. Ух деп коеюнбу? Ооба. Ай. Ух деп үйлөп элечи. Үйлөсөм, кулап каласың, ооз жууган эмесмин да. 2 ай болду. Кулабаганга аракет кылам, уже биз көнүп калганбыз. Давай. Давай. Тя дечи. Кой эле. Анда бас, анда онкологияга баралы анда. А мен жок эле барып келемчи. Эркекчеби? Эркекчи? Алып кел ачкычты. Жок, сен өзүң машинаңа айдап кел, менин машинам эмне бар? Неге сен машинаңды бербейсиң? Эми сен андай. Э, бересиң, Кыргыз Республиканын закону боюнча могу тя дегениң үчүн 45-статья менен көпкө эме штрафка жыгылып каласыңар азыр. Макул, макул, алып келем штрафыңды. Жаз. Э, кой, эме жаман смелый го. Правила бузган жоксуздарбы? Правила. Жардам керекпи? Э. Пешеходду пропускать эткиле. Саламатсызбы, товарищ капитан? Почему у вас неправильная парковка? Парковка? Да. Я никуда не парковалась. Вот я вы же здесь парковали. Здесь же нельзя парковаться. Почему? Здравия желаю. У вас все нормально? Почему так это? Просто понятно, да? Штрафа нет у вас? Не курили? Не курили, да? А, не курил, а что? Не курил? Вот куришь что? Я, ну, сигареты. Не, я не такой, я не так сказал. Все нормально у вас машина? А. Как вас зовут? Дима. Можете чаласар? Это ваша машина? Не пили? Можете дуть? Тя, тя. Чего? Тя, тя, скажите, тя, тя. Да, тя. Ся, ся. Ся, ся. У вас рост сколько? Не знаю, метр 85, наверное. Может, Для этого нарушения нет у вас? Женаты или не женаты? А чё? Точно ваша машина, да? Точно, точно, 100%. Сейчас посмотрю штраф. У вас нету, да, штраф? А вы какого года? 97-го. Утром что кушали? А что за вопрос? Утром что кушали? У вас и погон нету даже. А, хочешь, да, погон, да? Нет, ну как бы. Просто Чё, вопросы тебе задаете. надо это удостоверение показать, да? Желательно. Давай тогда до конца идем, да? Нет, Давай. ну, как бы. Ну, просто я не, ну, хотел вы тебя. подошли просто так, начали такие вопросы задавать. Какие вопросы? Непонятно, что я кушал, что я делаю, сколько Не, рост. просто для вашего здоровья мне важнее же. Ну, да, Мы сотрудники же, все посмотрим. Я поэтому спрашивал вас. Утром бозо пили, да, вы? Ну, после лагман ел. Бозо лагман? Не, бозо, бозо. А, нет, бозо нет. Бозо нету, да? Хорошо тогда. Вас штраф 10 тысяч сомов. С чего вдруг? Потому что вы смотрели меня 10 раз. С чего? Каким образом? Вот, посмотрите. Да, посмотрите. Что? Да, посмотрите окружение. Пожалуйста, посмотрите окружение. Какая у нас классная погода, да. Какая у нас классная погода. Зима, все нормально, все тихо. Мы отлично работаем. То просто, брат, там камера снимает. Мен 5 жылдан бери ГАИ кызматында иштейм. Анан могу жана билбей алдым да, дух полосаны бузуп бурулганга штраф канча сом? А. Жана Эме болчу. Баш. Скидкасы жок, 500 сом, ой, скидкасы менен 500 сом, а мындай 1000 сом. А двухполосаны, а могу пешеходду төөлөп өтүп кеткендер канча сом? А аны билбейт экенмин. Байке, сиз билбейсизби? По уят да сиз билбесеңиз. Капитан Канаш Абданбеков, вы не нарушали правила случайно? Нет. У вас волос естественная, да? Нет. Такой цвет, как где я найду? Не. Просто мне такие, как вы, нравится, да? Вам это нравится, как я? У меня есть пара. Вчера право не нарушили? Нет. Волосы Точно? можно найти в ГУМе, там продаются парики. Блин, вам очень идет этот волос. Давайте, бозо не хотите пить? Чычырканактын бозосу. Нет. Аралашсак, блин. Жакшылап үйрөнүп алгыла да, пранкерлер. Жак бар. Эми причина остановки деген керек. Урматтуу достор, ушинтип пранк тартып жүрсөк, Алтынбек Казакбаев менен Азимхан Жакшылыков Жекшенбаев экөө. Жекшенбаев. А, сен тиякта тартып атабы, биякта? Экөөбүз пранк тартып атабыз мына. Булар вайн деп мени кыйнап атышат. Баштайлы. Ооба, достор, мен вайнга биринчи жолу тартылып атам негизи. Актерскийимди көрүп коелу анда.